Ош, Жалал абад жана Баткен облустары боюнча пробациянын аймак аралык башкармалыгынын 3 райондук бөлүмү жаңы иш орундарга көчүрүлдү. Кеңселердин ачылыштарына юстиция министри, пробация департаментинин кызматкерлери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Имараттарды издөөгө Ош, Жалал абад жана Кызыл Кыя шаарларынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары көмөктөшкөн. Аны Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы капиталдык оңдоодон өткөрүп, ичин эмерек жана техникалар менен камсыздап берген. 3 имаратты реконструкциялоого жалпы 2,5 миллион сом жумшалган. Албетте, иш жүргүзүүдө ар бир жумуш кеңсеси өтө чоң роль ойнойт. Ошол шарттарды болсо, кызматкерлер дагы жакшы шарттарда жакшы иштерди жүргүзөт. Аймактык башкармалыкта учурда 1800дөн ашык жаран каттоодо турат. Мунун 80%-на сотко чейинки пробациялык баяндамалар даярдалган. Жалал абад шаардык бөлүмүнүн кызматкери Канике Эмилбекова бир учурда 3 жетектөөчү адистиктин, социалдык кызматкердин жана психологдун милдетин аткарат. 2020-жылдын башынан баштап бүгүнкү күндө бизге 70 пробациялык баяндамага токтом келип түшкөн. Отрицательный докладдарыбыз бүгүнкү күндө бизде 2 эле жаранга түзүлдү. 19 жаранга положительный, орусча айтканда, доклад түзүлүп берилди. 10 адамдын иши өндүрүштөн кыскарып кеткен. Пробация департаменти анча оор эмес кылмыштарды жасап, шарттуу түрдө кесилген адамдарга социалдык, укуктук, психологиялык, гуманитардык жана юридикалык жардамдарды көрсөтөт. Маектешүү текшерүүнүн жыйынтыгында терс корутундага ээ болгондор кызматтын пайдалануу укугунан четтетилет. Өз турмушун оңдоп кетүүгө экинчи мүмкүнчүлүк алгандардын басымдуусун ишке жарамдуу муундагылар түзүүдө. Дос балдар менен ичип, анан бирөөнү тоноп койдук да. Ошол менен соттолдук. Өкүндүк ошо кылган нерсеге пробация органына чыгарышты да. Өздүк тасыктай турган документим жок болчу, жогото алдым эле. Ал жагынан жардам беришти. Өлкөгө жаңыдан гана кирип жаткан пробация түшүнүгү латын тилинен алынган, бизче сыноо дегенди туюндурат. Соттолгон адамды жазалоого эмес, анын оңолуусуна мүмкүндүк берет. Пробация департаментинин иште баштаганына быйыл 1 жыл толду. Медиация функциясында аткарган кызматтын бөлүмдөрү республиканын бардык райондорунда ачылган. Мисалы, жаран бир Сузак районунун тургуну болуп, анан өзү кылмышты Бишкек шаарында кылса, анан бирок жашаган дареги Сузак району болсо, анда ошо Сузак районунун пробация органына жиберет. Пробация органы негизги 3 багыт менен ошол кардар менен ресоциализациялаштыруу ишин жүргүзөт. Аталган институтту өнүктүрүү багытында сентябрдын соңунда Евробиримдик менен Кыргыз өкмөтүнүн ортосунда каржылык келишимге кол коюу күтүлүүдө. Каражаттын бир бөлүгү пробация органына бирдиктүү тутум киргизүүгө жумшалат. 10 миллион евро бул ар кандай багыттар болот. Ошонун ичинде санариптештирүү тармагында иш болуп атпайбы? Ошол боюнча да бизде автоматташтырылган мамлекеттик тутум пробация деген ишти баштадык. Жыл соңуна чейин дагы 6 кеңсени жаңылоо мерчемделүүдө. Буга чейин Бишкек шаары, Чүй жана Талас облусу боюнча пробациянын аймак аралык башкармалыгында 3 имарат жаңыланып пайдаланууга берилген. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.